Нурбек Асанбек уулу ID паспортун жоготконуна 1 ай болду. Ал калкты тейлөө борборуна мурдагыдай көп документтерди чогултуп келем деген ой менен келген. Бирок бүгүн электрондук базага түшүрүлгөн маалыматтардын жардамы менен эле 20 мүнөттүн ичинде жаңы паспортко кайрадан документ тапшырып койду. Будан мурунда бир жоготконуна аксыга барып, ал жактан документ топтоп айыл өкмөттөн анан кийин алганмында ага да көп убакыт кеткен. Азыр жакшы, азыр ошто турам. Азыр бул жакка келип эле база данныйдан текшерттим. Анан чыкты, бияк бул жактан алганга болот экен да. Анан метрика керек экен. Метриканы электронный почта аркылуу эле алдырдым. Жакшы убакытты үнөмдү өткөздүм. Бирдиктүү база түзүлө элек мезгилде көптөгөн документтер керектелген. Мисалы туулгандыгы тууралуу күбөлүк, жашаган үйүнүн китепчеси, жашаган жери боюнча аныктама, чарба китепче жана айып пул төлөнүп, милициядан протоколдор жазылчу. Электрондук база түзүлгөндөн баштап арыз менен туулгандыгы тууралуу күбөлүк гана жетиштүү. 2004-жылкы образцадагы үлгүдөгү айти карттар аларды жоготурса эгер метрикеси сөзсүз керек. Например, Жалал Абадтан келди азыр бир балабыз. Ал жака бара албайт, ал истеди, же жардам бериңиз деди. Ага электронный почта аркылуу эле жөнөттүк, запрос жазып, бөлүгүнүн выпискасын ЗАГСтан бизге кайра обратно электронный почта аркылуу келди. Азыр баштайга караганда кыйла абдан жеңил болуп калды десек болот да. Ош шаарында аталган электрондук база 2017-жылдан тартып иштей баштаган. Бул боюнча жарандардын көпчүлүгү биле бербегендиктен көп документтерин алып келип алышат. Учурда АИС деген паспорт системасы иштөөдө. Бул системада ар бир жаранга мурда алынган паспорттун баардык базасы бар. Мисалы үчүн 2005-жылдан бери баштап жаран бир 5 паспорт алган болсо, полный ошо паспортто көрүнөт, негизинде кайсы жерде кайсы неме менен суроо канча полный маалымат неме чыгат да. Ошо сотрудниктер немеге оформлять эткенде ошонун маалыматты карап, сүрөтү кандай болгон, мурунку сүрөтү, азыркы сүрөтү менен салыштырып оформление кылышат. Ош шаарынын калкты тейлөө борборуна күнүнө 300-350 адам паспорт боюнча кайрылышат. Аталган борбор тарабынан январдан баштап июнь айына чейин 6 ай ичинде 60 000 чет өлкөлүк жана ID паспорттары берилген. Айжамал Түгөлбай кызы, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.